بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Алла Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдарыбыз болсун. Урматтуу бир туугандар, Алла Таала мына шүгүрлөр болсун. Рамазан айына аман эсен жеткирди. Өмүрүбүз бар экен, ичер суубуз бар экен. Мына бүгүн Алла Тааланын эң ыйык жеринде биринчи Рамазаныбызды кармап, мына ифтарыбызды кылып, сүйүнүп келип таравихтерге отуруп атабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам орозо туткан адам үчүн эки сүйүнүч бар деген. Бири эртеден кечке чейин ачка болуп, тамакты эңсеп, кечинде ифтарга келген учурда сүйүнөт экен адам. Экинчиси, иншалла, баардыгыбыздын тагдырыбызга ошол күндү жазсын. Ошол күндөн кур калтырбасын Алла Таала. Экинчиси, иншалла, жаннатта Алланын жамалын көрө турган күн экен. Урматтуу бир туугандар, орозо деген ошондой улуу ибадат. Алла Субханала Таала адам баласынын кылган жакшы ишинин баардыгы өзү үчүн, бирок орозо мен үчүн, анын сыйлыгын мен өзүм берем дейт. Мунун сыйлыгын эч ким билбейт экен. Сыйлыгы чексиз, сыйлыгы теңдешсиз болот экен. Урматтуу бир туугандар, анан бул жерде келгенде ар бир ибадаттын ошо ибадатты гүлдөй турган, ибадатты кооздой турган өзүнчө амалдар болот. Орозону эмне менен кооздойбуз десе, күндүз орозо тутуп жүрөбүз, бир туугандар. Бирок кечкисин келгенде таравихтерге келип, кечинде тахаджуд намаздарга туруп, кыямул лей дейт. Кыямул лейл түндү тирилтүү деген, түндү тургузуу, түнкү уйкуларды таштап келип, ушу мечиттерде таравихтерди окуп, тахаджуд намаздарды окуп, хажат намаздарды окуп, Алла Тааладан тиленүү, бул орозону кооздойт экен. Орозону канчалык кооздой турган болсок, ошончолук Алла Таалага жакындайбыз, бир туугандар. Келиңиздер, ана мына умрага келип атасыздар. Кээ бирөө эртең кайта тургандар бар, бирси күнү кайта тургандар бар. Убактысынча экенбиз. Мына бул Меккеге убактысынча келген сыяктуу, ошондой эле биз дүнүйөгө да убактысынча келгенбиз. Меккедеги күнүбүз бүтүп калгандай эле, азыр минтип туруп кээ бир ушул жерде Каабаны сүйгөн, табакты сүйүп, ушул жерде ыхлас менен ибадат кылган адамдардын кеткиси келбей атат. Ошол сыяктуу дүнүйөдөн да кеткибиз келбейт, бирок дүнүйөнүн да күнү бүтөт экен бир күнү. Бир туугандар, ушул жерлерде турганда дагы бир силерге айтарыбыз, ушул жерлерде бир сооп кыла турган болсоң, 100 000 эсе көбөйө турган жерлерде турабыз. Кудайым кабыл кылсын. Бирок дагы бир ушу ибадаттардын жанында кетип баратканда, ушул жерлерде мына Каабага барганында колу буту жок адамдар ушинтип жылып-жылып эптеп таваф кылып атканын көрүп атабыз. Кээ бирөөлөр ушундай качкын бир мамлекеттерден качып келип, ушул жерлерде кичине анча-мынча сурап жүргөнүн көрүп атабыз. Биздин Кыргызстандан, биздин Орто Азиядан түр-түр жерлерден келген студенттер турат. Ошолорго колубуздан келишинче садака бергенди да үйрөнөлү, бир туугандар. Садаканын арты, Алла үчүн бир садака чыгарсак, Алла Таала ордун толтурат, ордун 10 эселеп, 100 эселеп берет, урматтуу бир туугандар. Баардыгы өзүбүздүн чөнтөгүбүзгө жараша. Сөзсүз эле миллионер бериш керек деген түшүнүк кирип алат. Аш-шайтану яидукумул факра ва ямурукум бил фахша дейт Курани Каримде. Шайтан бирдеме садака берейин десең, бир жакшы иш кылайын десең, сени кедейлик менен коркутуп тура берет экен, көрдүңүздөр. Сага кедей болуп каласың деп ушинтип аскырат экен. Сени жаман иш кылганга түртөт экен. Эй, ушуну кыла бер. Ушул нерсени бир арам иш кыла турган болсо, арамдан ырыскы келип калбасын деп коркуп атсаң дагы, шайтан ошого түрттүрүп, сени кедейлик менен эртең кедей болуп каласың. Ушу шансты пайдаланып ал деп туруп, азгырып, мээңди айлантып туруп, ошо жаман ишти кылдырат экен. Валлаху яидукум магфирату ва фадла. Алла Таала силерге кечиримди убада кылат. Силерге берешендикти убада кылат дейт. Урматтуу бир тууган, же шайтандын жолун тандайбыз, же Алла көрсөткөн жолду тандайт экенбиз. Келиңиздер, ушул жерде турганда баарыбызга пайдалуу нерселерди айталы, бир туугандар. Сооптуу нерселерди. Кыяматта, эй, мен динден кабарым жок адам элем, 60ка чыкканда ошол жерге эпте умра балам жөнөтүп бардым элем. Ошол жерден сооптуу иштерди айтып койбойсуңарбы деп бири-бирибизди жакалашып калбайлы, бир туугандар. Намаздарыбызды таштабайлы орозодон келгенде. Орозо деген эмне? Умрага келгенде. Умра деген эмне десе, умра деген имара деген сөздөн алынат. Арабтагы сөздүк мааниси имара, имарат деп коебуз го биздин кыргызчадагы. Имарат мына монтип фундаменттери куюлган, зыңгырап турган бир зданияны бул килейген имарат экен дейбиз. Бул имара деген сөздөн алынган. Эмне деген? Ушундай диниңе имарат куруп ал дегенди билгизет дейт кээ бирөөлөр. Көрдүңүздөр. Ушул жерлерде ошо бир имарат, өзүңдүн диниңдин фундаментин куруп, ушул ыйык жерге келип, Алла Таалага жалынып жалбарып, ушул жерден: «Эй Кудайым, диним бекем болсун, мен сага сөз бердим, сен мага жардам бер, намазымды таштабаганга сөз бердим, орозомду толук тутканга сөз бердим, адамдарга адамгерчилик кылганга сөз бердим, ата энеге жакшылык кылганга сөз бердим, бир туугандарым менен карым катнаш кылганга сөз бердим, мен жалган сүйлөбөгөнгө сөз бердим, уурулук кылбаганга сөз бердим, Алла Таалам арамдардан алыс болгонго сөз бердим, жашоомду дин менен жашаганга сөз бердим» деп, ушул жерден биздин имаратыбыздын пайдубалын кура турган ибадат болуп саналат. Бир туугандар, умрадан кеткенден кийин, ушу кайткандан кийин баардыгыбыз ушул жерде кыбыланы карап отурабыз. Алла Таалага сөз берип: «Кудайым, менин күнөөлөрүмдү кечир, ушул жерден энеден туума жаш баладай кетир мени күнөөсүз, бирок мындан кийин күнөө кылбайын, өмүрүмдүн аягына чейин күнөө ишке баратсам». Илгери аалымдар ушундай деп дуба кылган эле: «О Аллахым, нафсим азгырып, эгер бир күнөө ишке баратсам, жолдо бутумду сындырып сал, Алла Таала, бир нерсеге чалындырып, бутум сынып калсын» деп, ушинтип дуба кылышат экен. Бир туугандар, биз анткенге ыйманыбыздын күчү жетпей атса дагы, бир туугандар, бирок Алла Тааладан ушинтип жалынып жалбаралы: «О Кудайым, Кудайым, мени күнөө иш кылдырба, мени тос, напсим азгырып бир күнөөгө баратсам, бир себептерди кылып ошого жолотпо, Алла Таалам, мени күнөөлөрдөн тос, менин напсим жакшы көрүп аткан, ушу кумарларым жакшы көрүп аткан күнөөлөрдү кылдырба, өзүңдүн ыраазы боло турган иштерди кылып өтөйүн» деп, Алла Таалага жалынып жалбаралы. Кудай Таалам баардыгыбыздын умраларыбызды, таравихтерибизди кабыл кылсын. Бир туугандар, келиңиздер, бекем бололу. Айша энебиз ушундай дейт: пайгамбарыбыз кээде үйгө келет эле, үйдөгү анча мынча эми адам болгондон кийин аркы шыпырып калат же бир нерсе кылып калат, мындай үйдүн иштерин кылып калат эле дейт. Бир кезде азан угулганда пайгамбарыбыздын өңү өзгөрүп кетет эле дейт. Аны биз тааныбай калат элек, ал киши бизди тааныбай калат эле дейт. Ушундай азанды укканда ошентип шашылып калат эле дейт. Намазга азан угулганда мечитке ушундай шашылып калат эле, ибадатка ошондой өзгөрүп кетет эле дейт. Бир туугандар, биз дагы ошондой ибадатты биринчи орунга коелу. Дайыма эмне болсо болсун, абалыбыз кандай болсо болсун, ибадатты биринчи орунга коелу, Алланын ыраазылыгын биринчи орунга коелу. Астыңызга моундай акча чыкты, кичине шариятка туура келбей атат, макру, арамга жакын ушундай, бирок оңой акча, оңой табыла турган. Шайтан азгырат: «Эй, шансты пайдалан, ушуну алып кал да, ушуну менен түптөп туруп кийин вообще кылбайсың» деп азгырат. Бир туугандар, бирок биринчи кадамда тайдыңбы, болду, ошо боюнча тая бересиң. Эң негизгиси биринчи кадамда тайбай коюу деген нерсе эң негизги нерсе. Бир туугандар, келиңиздер, ошон үчүн ар бирибиз арам нерселерден алыс бололу, жакын адалга жакын бололу, Кудай Тааладан жакшылык тилейли. Келгиле, ушу белибизди бекем буйлу, ибадатты биринчи орундарга, Алланын ыраазылыгын биринчи орундарга коелу, анан калганын Алла Таала өзү түздөп коет. Бир туугандар, ырыскыдан эле корко беребиз бизчи, ырыскы деп эле акча чогултуш керек, кой, муну шансты кой бербейин. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Бизди ажал ушундай куйт, каа жерде болбосо жетип алат, каа жерде болбосо ажал астыбыздан чыгат экен, ырыскы андан бетер куйт» дейт. Көрдүңүздөр, ырыскы сенин Алла Таала жазып койгон ырыскы ажалдан бетер сага жетип алат дейт, андан да күчтүүрөөк жетип алат. А бирок биз жөн эле кубар экенбиз да. Урматтуу бир туугандар, ошон үчүн эсибизге келели: баардык ырызк Алла Тааланын мойнунда нерсе. Бир туугандар, ошон үчүн келиңиздер, ошондой арзыбаган нерселерге алдатпай, адамдыгыбызды бутубуз менен тебелебей, намысыбызды баспай, намыстуу, кайраттуу, Алла Таалага ыймандуу болуп кадам таштайлы. Биз ушу умрага келгендер, ажыга келгендер, биз оңолсок, анан жалпы эл оңолот. Бир туугандар, ошону унутпайлы. Алла Таалам кабыл кылсын.